Курманжан Датка көчөсү, бул Абдыкадыров көчөсү. Биз бул жерде турабыз. Бул типографиядан баштап жанагы пристройкалар чыгып калбады беле? Ошону карап көргүлө дегенсиз. Расширение жагынчы. Азыр эки тарабынан машиналар токтоп турбайбы? Фактически ушундай, эки тарабынан машина токтоп, ортодон 1,5 полоса менен иштейт. Фактически ушундай да, өйдөнү көздөр жерден пробка болот. Сужаться этипчи. Азыр если бир полоса кошо турган болсок, могу пристройкалардын ордуна мына тротуар көрсөтүп келдик. Могу аркада турган могу төрт этаж үй, могул үй. Ошо. Бул үйдүн астында скверге мүмкүнчүлүк бар болчу, сквер эмес эле, основной көчө баягы Абдыкадыровго бурулат да. Эң туура, эң Оң туура. жагына эки полоса кошуп кеттик. Ошондо бул жерден алты полоса, баягы дополнительный полоса келип буруп кете берет. Эң туура болот. Колбаска турбайт да. Эң туура болот. Келип эле кете берет, өзүнчө иштей берет. Топ Все, полоса. эң туура Анан болот. булдан өйдө кеткенде бул жерден Баялиновго чейин мүмкүнчүлүк бар. Азырчы бизде, Азамат Канович, могу эң важный да, эң важный көчө. Азыр биз мореки Абдыкадырова көчөсүнчү тетиги Масалиевадан кенен кылып, мына азыр ачып атык могу көчөнүчү, могу көчөнү түз алып барып туруп, азыр могул жерде Алиева кетет, могул жерде Молдонияз кетет, могул жерде Закирова. То есть могу до конца тетиги эмеге, Осмоновго алып чыгышыбыз керек да, Осмоновго. Ошондо могу жол проспект болот да. Могу жактан бурулат, азыр кара, монтип мына переулочный жол да могу, кара, могу ички жолдой эле почтичи. Могу жол түз өтөт дагы, могу дагы аябай сонун болот. Допустим, аэропорттон келип калса, тиги центр жактан келсе, могу бир полоса бияка уже эме болбойт да, могу жол түз кете берет, могул жерден бурулду и түз оңго бурулуп, Өйдө иштеп, бул жактан кошулуп кайра. Бул жактан кошулуп кете берет. Все, эң туура болду. Мындан өйдө жагы да бул биринчи этап боло турган болсо. Ооба, бул азыр биринчи этап. Ооба. Бул жерде жанагы самсы, пряж саткан немелер бар. Бул жерде проблема жок экен. Бул жерде келгенде уже чоңоюп кетет. Бул жерде уже беш. Могу кайсы көчө болуп калды? Баялинов көчөсү. Баялинов, э? ОКМК кирген көчө. МВД. Ооба, как раз кудай кааласа, азыр биринчи этап менен могуну бүтүрүп алалы, экинчи этап менен могуну бүтүрсөк, вообще расширение болуп калат экен, сонун болуп калат, все. Бул жер жол. Биз азыр могу менен иштешибиз керек. Ооба, биринчи этап менен иштейли, азыр мону көрөлү. Азыр могу жактан эки үй калган болчу, ал бүттү, уже даяр. Азыр могу жалпы могул жерде 50 метр расширение караганбыз да, 50 метр караганбыз. Азыр 35ке түштүбү? 36га. 36га. 36 берген, э? 36, все, 36. Все. Анда азыр могу тети үйдөн эместен могу алынат, туурабы? Алынбай болду. Аркысы дагы алынбай. Өткөндө баягы УМС болуп келгенде тапшырма бергенсиз, элдер менен жолугушуудачы. Астында бул жерде төрт этаж үй, могу көрүнүп турат чатыры. Бир жагында пристройкалар чыгып турат. Чейин азыр биринчи полосага чейин. Анан пристройка калтырабызбы, калтырбайбызбы деген сөз болгондо, азыр дополнительный полоса кетти, бул мына азыр. Жок, алынат деп сүйлөштүк. Азыр жаңы эле сүйлөштүк го. Түшүндүк. Сиз дизайн кодун чыгар дедиңизби? Ооба. Дизайн коду моундай болчу. Вообще шикарно. О, Төрт этаждык ушундай, баары однотипный. Онун баарын беришиңер керек. Жакшылык. Ооба, элитный окшоп болот, ооба. Бирден экземпляр чыгар. Мына бери чыкканда бир полоса кошулат. Вообще сонун болду. Сонун болду. Вообще сонун болду. Кийин ошо Муну да ушундай эле, бир эле однотипный кетти. Келип туруп баштадык иштешип. Бизге бергиле Дизайн код. ошого ылайык жасайбыз. Все, чыгарып Бирок бергиле ал дизайн жерде код. Ошондо биз тетиги эмеден кошула бир полоса. Типография, ооба, артынан кошулат, чоң дарактар тетиги. Ошондо канча? 1,5, мына азыр үч, үчпү? Үч, а могу 3,5. Ооба. 3,5. Дагы 3,5 бир полоса. Анан ар жагына доп 3,5 негизи дополнительно кошулат баштан аяк эле. Анан ар жагынан дагы Тети машина тургандан баштап кошулуп келет. 5 метр кошулат. Ооба. Ошондо биз азыр могу эме келип туруп, азыр могу машина түз кетет могу, туура? Бул түз кетет. Түз кетет. Кийинки машина мына могул жерден келди, дополнительно. Мына ооба. Мына жерден баштап бияка сол оңго бурулат. Тетиги лед экрандан кошулат ошондо. Андан берилеп келип кошулат. Иә, көрсөтчү. Могу лед экран могул жерде турат. Могу үйдүн сторуна келгенде эле сынат. Кайсы үй? Мына могу. Акыркы стол. Аркы башынан сынат. Аркы башынан сынат, мына. Сынып келип туруп эле, изгиб болуп келип, мына могул жерден кошулуп келет биринчи полоса. Бул тротуар. Ортодо зеленка, арык, анан неме дагы доп полоса. Все, отлично, отлично. Все. Давайте ушуну эметип чыгарып бергиле. Сонун болот. Азыр могу менен сүйлөштүңөр, э? Бул тиги эмеге Краснокутка көчө турган болду. Ооба. Иә. Сиз айткандай, ооба. Ооба, тезирээк кыймылдагыла, азыр бизге мешать этеген эле ушул. Азырчы тет эмеден баштап уже көрдүң, мына. Бир кенен бир полоса кошулуп атат. Могул жерден бир полоса келди, могул жерден мына бурулду, туурабы? Все, мына вообще маселе жок. Иә. Ары барып турган ары чоң жолго кошулуп, сразу кошулбайт. Ооба, акырын эмес, ооба, эң туура. Могул жерде. Азамат Каныбекович, өзүңүз билесиз да, могул жердечи аябай азап болду көчүрүшчү. Азап болду. Бул жерде эмне деген үйлөр кетти, эмне деген могу жакта медресе бар болчу, жилой үйлөр бар болчу, почти 50 метрге кеңейди да. 72 үй алынды. Эмне деген азап, эмне деген энергия кетти бул жергечи. Кудай буюрса, бул жолду ачып койсок, Өскөн апарсак чейин болот. Жаңы жол. Өскөн асфальт төшөбөдүкпү? Ошол жерде как раз асфальт келип сынган жери бар. Апарып туруп Өскөн кадап коебуз. Бул жер биздин Ош шаарыбыздын визитный карточкасы болуп калды да. Трасса болуп калды, проспект болуп калды. Эми мына көчөнүн дагы атына заты жарашып калды да. Тетиягына Рыспай Абдыкадыров атабыздын сүрөтүн коюп, эстелигин коюп, сквер кылып туруп, мынакей Рыспай Абдыкадыров атындагы проспект деп коебуз. Моундай болот мынакей. Жылдызбек, бул жерчи тарых болуп калды. Тарых. Мына, Кудай кааласа, бул жерде мына Милан Казыбаевичтин, Сонбек Калмаматовичтин, Жакшылыктын, тетиги Мухаммедтин аябай эмеси көп. Ну, түз, ооба, эмгеги. В том числе менин да эмгегим бар. Я. Эң чоң эмгек. Могу Алиева көчөсү. Тетиги көчө бизде эме. Молдонияз. Ага чейин экинчи этап кылганбыз, эсиңердеби, жигиттер? Могу жанагы орус жарандын үйү, бул бүттү. Бүттү бул да, Кудай кааласа. Эми азырчы, Кудай кааласа, Милан Казбаевич, бул жергечи тетиги Курманжан датка Абдыкадыровага, так, Алиева Абдыкадыровага, Молдонияз Абдыкадырова, бул жергечи светофордучу жанагындай кылып коюшубуз керек, жеке Бишкектегидей. Макулбу? Жөн эле коюп койбош керек, обычный монтип стойканы коюп, анан арканы кылып, мына жагына стойканы коюп, мондай арка кылып чыгарып, светофорду ортосуна коюп, эки чекесине лед экрандарды коюп, чаканыраак и знактарды түз, налево, направо деп баарын коюп коюш керек да. Ошондо төрттү коюш керек да. Так, Абдыкадырова Алымбек датка, так, Абдыкадырова Курманжан датка, Абдыкадырова Алиева, Абдыкадырова Молдонияз. Төртөөнү коюш керек. Төрт арканы коюп туруп, шикарный. Вот ошондо ачат эмени, шаарды ачат. Ортосуна гүлдөрү, тиги возвышениелерди коюп, вообще необычный кылып салабыз. Сонун кылып, Кудай кааласа. Замирбек Баевичтин да эмгеги чоң бул жердечи. Замирбек Баевич, Сооронбек Калмаматович. Анан мен да кичине салымым бар, э? Я. Биринчи сиз да. Могу көчө бизде бир кичине переулок бул, а? Тетиги Молдонияз. Болду, Кудай кааласа, тетигине ассак ачылдыбы? Ачылды, шеф. Всё. Ачылды. Мына болду, бүттү, мынакей ачылдык. Ушуну бүгүн техника алып келип, азыр бир жолу ачып салалы. Ооба, бир жолу наркы көчө көрүнүп калсын эми. Ушу кирпичти алса эле болду, көрүнөт уже, бүттү, ачылат жолдун эмеси. Я. О, бузулду уже. Мына бузу бүттү, шеф. Мына. А сонун болуп тур мынакей. Мына азыр могуну алсак, болду. Уже көчө көрүнөт. Уже Абдыкадырова чыгып калабыз. Ооба. Абдыкадырова поворот. Поворотко чыгабыз уже. Моундай чыгасыз, бүттү мынакей, көрсө.